Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, кандайсыңар? Иштериңер жакшыбы, туугандар? Бүгүн 31 апрель 2022 жыл, 31 март 2022 жыл, туугандар. Сиздерге банктардан курс валюта бааларын билип, тартып өтүп кетелик деп келдик, туугандар. Жалал Абад шаарында жүрөбүз, центринде, ЦУМ Айгүлдөн. Азыр силерден рубль курс бааларын билип, силерге видео кылып өтүп кетели, туугандар. Видеого лайк басып, комментария жазып тургула, туугандар. Так, бизде ошондо Капитал Банк: доллар 81,50, сатылышы 83,50, евро 92, сатылышы 94 болуп калыптыр. Рубль 92 тыйын, сатылышы 1 сом 5 тыйындан болуп атат экен, туугандар. Кийинки банктарды көрөлүк. Так, Аман Банк. Кийинки Аман Банк экен, туугандар. Аман Банкта Сени көрөбүз. Рахмат, ака, рахмат. Аман Банкта 92 тыйын болуп калыптыр, туугандар. Сатылыш баасы 1 сом 3 тыйындан экен. Доллар. Рахмат, эже, рахмат. Иштериңге ийгилик деп өтүп кетип атат, туугандар. Таанып калыптыр эл уже бул. Эко Исламик Банк. Эко Исламик Банкта рубль 92 тыйын экен, сатылышы 1 сом 5 тыйын. Евро 92, сатылышы 94, доллар 81, сатылышы 83. Туугандар, бүгүн доллар түшүп калыптыр. Бүгүн доллар наркы түшүп калыптыр. Бакай Банкта канча болуп калыптыр? Бакай Банк, туугандар. Бакай Банкыбызда реклама айланып атат. Так, рубль 92 тыйын экен. Доллар 81,50, евро 92, туугандар. Банк Азияны дагы тартып кетели, чоң видео болсун атайын келгенге. Так, Банк Азияде доллар 81,50, сатылыш 83,50, евро 92, сатылыш 94, рубль 92 тыйын, сатылышы 1 сом 3 тыйын экен, туугандар. Ушундай бүгүнкү курс валюта ушундай болуп атат, туугандар. 31 март 2022 жыл болуп атат. Жалал Абад шаарында жүрөбүз, туугандар. Видеобузга лайк басып, каналга катталбагандар каналыбызга катталып койгула.